Ulut maselesini çeçүү керек эле. Улуттук мамлекетти түзүү керек эле. Ушуга байланыштуу Совет өкмөтү өзүнүн программасына ылайык аракеттерди жасап, анын натыйжасында 1922 жылы 30 декабрда 4 республика биригип Советтик социалисттик республикалар союзун түзгөн. Анын башында РСФСР, андан кийин Белоруссия Советтик социалисттик республикасы, Украина Советтик социалисттик республикасы жана социалисттик Закавказья республикаларынын федерациясы. Ошентип 22 жыл 30 декабрь бул СССРдын түзүлгөндүгүнүн күнү болуп эсептелет. Ушундан кийин федеративдик принципте улуттардын мамлекеттүүлүгүнүн тагдырын чечүү иши башталат. Аракеттердин натыйжасында 1924 жылы 14 октябрда РСФСРдын борбордук аткаруу комитети Орта Азия элдерин улуттук мамлекеттерге бөлүү жөнүндө чечим кабыл алган. Натыйжада Орта Азияда Түркмөн ССР, Советтик социалисттик республикасы, Өзбек Советтик социалисттик республикасы, Тажик автономиялы областы, анан РСФСРдын курамында Кара-Кыргыз автономиялы областы түзүлгөн. Эмне үчүн Кара-Кыргыз автономиялы обласы РСФСРдын курамында түзүлдү деген суроо туулат. Бул дагы биздин алдыңкы интеллигенциянын, Абдыкерим Сыдыковдун, Юсуп Абдрахмановдун, Баялы Исакеевдин, Ишеналы Арабаев өңдүү алдыңкы адамдарыбыздын аракети десек болот. Анткени бул маселе талкууланып аткан мезгилде казак улутундагы интеллигенция бул мамлекет Кара-Кыргыз автоном обласы Казакстандын курамында түзүлсүн деген маселени койгон. Өзбекстандын интеллигенциясы бул Кара-Кыргыз автоном обласы Өзбекстандын курамында болсун деген аракет жасаган. Ал тургай Кыргызстандын түндүгү Казакстанга кирсин дагы, түштүк тарабы Өзбекстанга кирсин деген сунуштар болгон. Бирок биздин алдыңкы интеллигенциянын тынымсыз аракеттеринин натыйжасында бул жерден айта кетиш керек, тарихи маалыматтар боюнча Кара-Кыргыз автономиясынын түзүлүшүнө биздин жердешибиз Михаил Васильевич Фрунзе дагы өзүнүн пикирин кошкон. Натыйжада Кара-Кыргыз автономиялык обласы түзүлгөн. Автономиялык областын жери аянты болжол менен 200 000 чарчы километр болгон. Калкы 828 000 адам болгон. Алардын 63,5% кыргыздар болгон, 15%-ин өзбектер түшкөн, 16%-ин орустар түшкөн. Кара-Кыргыз автоном областынын жетекчилери дагы аныкталган. Кара-Кыргыз автоном областынын партиялык комитетинин секретарлыгына Каменский, анын экинчи секретарлыгына Юсуп Абдрахманов, Ревкомдун төрагалыгына Иманалы Айдарбеков дайындалган. Жердин мекеменин жоктугуна байланыштуу Кара-Кыргыз автономия областынын ушул өкмөтү адегенде Ташкентте иштеген, анан Бишкекке кийинчерээк көчүп келген. 1925 жылы 31 мартта облустук аткаруу комитетинин президиуму түзүлүп, анын төрагалыгына Абдыкадыр Орозбеков шайланган. Кара-Кыргыз автономиялы обласы түзүлө элек жатып, бийлик талашуу жүргөн. Анткени областык партиялык комитеттин башында турган Каменский калыстык менен иш жүргүзүүнүн ордуна ушул Кыргызстандагы түзүлүп калган эки топту бири-бирине кайраштыруу ишин жүргүзгөн. Натыйжада Абдыкерим Сыдыков
жетектеген топ менен Кудайкулов жетектеген саясий топтун ортосунда күрөш жүргөн. Ушул күрөштүн натыйжасында саясий кризис күчөп кетет. Борбордук областтык партия комитетинин анын жетекчилигинин туура эмес жасап аткан иштерин айыптап, Кыргыздын алдыңкы 30 интеллигенти Москвага кат жазган. Бул 30-чылардын каты деген ат менен тарыхта белгилүү. Бул 30-чылардын каты дагы объективдүү каралбастан аны уюштурган Абдыкерим Сыдыков менен Ишеналы Арабаев кайра Совет бийлигинин душмандары катарында сынга кабылган. Бүткүл Россиялык Борбордук аткаруу комитети 1925 жылы май айында Кара Кыргыз автономиялуу областынын атын өзгөрткөн. Мында кара деген сөздү алып салган. Анткени Кыргыздын интеллигенциясы кара деген сөз элди басмырлайт. Бул падышачылык Россиянын колониялык саясатынан калган нерсе. Ошондуктан кара деген сөздү алып салгыла деп кайрылып турган. Ошондуктан 25-жылы май айында бул кара деген сөз алынган. Ушул жерден айта кете турган нерсе, ушул 25-жылга чейин Казак АССР Кыргыз АССР деген ат менен аталып келген. Анткени борбордо байыртадан мурдакы заманда деле Совет бийлигинин алдында падышачылык Россиянын саясаты жүрүп аткан мезгилде Совет бийлиги орногондо казактарды борбордо Россияда кыргыздар деп түшүнгөн. Ошондуктан алар мамлекеттик статус алганда аларды Кыргыз автономиялуу Советтик социалисттик республика деп атаган. 4-5 жылдай ушундай ат менен жүргөн. Анан кийин кыргыздардын кара деген сөзү алынып салгандан кийин биздин мамлекет обласыбыз Кыргыз автономиялуу обласы деп аталып, казактардын республикасы Казак АССР деген өзүнүн атын алган. Кыргыз интеллигенциясы ушул мамлекеттин статусун көтөрүү жөнүндө абдан аракеттерди жасаган. Аракеттердин натыйжасында улут саясатын андан ары өркүндөтүүнүн натыйжасында 1926 жылы февралда, 1-февралда Кыргыз автономиялуу обласы Кыргыз автономиялуу республикасына өзүп чыккан. 1927 жылы Кыргыз автономиялуу республикасынын эл комиссарлар совети түзүлүп, тагыраак айтканда өкмөтү түзүлүп, анын төрагалыгына Юсуп Абдырахманов дайындалган. Бул киши 27 жылдан 33 жылга чейин Кыргыз өкмөтүн жетектеген, жала менен кызматтан алынып, анын ордуна дагы белгилүү Кыргыздын белгилүү адамдарынын бири Баялы Исакеев өкмөттү жетектей баштаган. Баялы Исакеев 1933 жылдан 37 жылга чейин Кыргыз өкмөтүн жетектеген. Ушул эле жылы Кыргыз автономиялуу республикасынын борбордук аткаруу комитетинин президиуму түзүлүп, анын төрагалыгына кайрадан Абдыкадыр Орозбеков шайланган. 1929 жылы апрелде Кыргыз АССРынын конституциясы кабылданган. Ал боюнча Бишкек шаары республиканын борбору катарында аныкталган. Белгилей кете турган нерсе, ошол мезгилде мамлекеттик тил катарында кыргыз тили аныкталган. Мамлекеттик жетекчилер да кыргыз тилин үйрөнсүн деген чечим жазылган болчу. Ошентип Кыргыз АССРынын герби аныкталган, желеги аныкталган. Мындайча айтканда, бардык атрибуттары аныкталып, Кыргыз автономиялуу республикасы өнүгүү жолуна өткөн.
1936-жылы 5 декабрда СССРдын экинчи конституциясы кабыл алынат. Ошол мезгилде Советтер Союзунда социализм негизинен жеңди деген тыянак чыккан болчу. Советтер Союзундагы көп укулаттуулук жоюлган, социалисттик өндүрүш өзүнүн бутуна турган, коллективдештирүү саясаты ишке ашырылган, өлкөнү индустриялаштыруу саясаты ишке ашырылган, маданий революция саясаты дагы ишке ашырылып, элдин сабатсыздыгы жоюлуп, билим деңгээли бир топ көтөрүлгөн. Ошентип Кыргыз Советтик социалисттик республикасынын түзүлүшү менен Кыргызстан тең укуктуу союздук республика катарында СССРдин курамында өнүгө баштаган. Бул Кыргыз тарыхындагы өзгөчө окуя. Жыйынтыктап айтканда, коммунисттик большевиктер партиясынын улут саясатынын натыйжасында көп жылдар, керек болсо көп кылымдар бою мамлекеттүүлүгүн жоготкон кыргыз эли мамлекеттүүлүккө ээ болгон. Ушул жерден 1924-жылдагы 14 октябрдагы Кара Кыргыз автономиялуу областынын түзүлүшү Кыргыз тарыхындагы, соңку доордогу Кыргыз тарыхындагы өзгөчө окуя катарында баалашыбыз керек. Улут маселесинин, тагыраак айтканда, Лениндик улут саясатынын ишке ашырылышынын натыйжасында Кыргыз эли 1916-жылдагы геноцидтен кутулуп, качкан жерине качып кеткен кыргыздар кайра өз мекенине келип, өзүнүн мамлекеттүүлүгүнө ээ болушу бул чоң тарыхый окуя. Азыркы суверендүү кыргыз мамлекетине жетишибиздин башаты дагы ушу Кара Кыргыз автономиялуу областынын түзүлүшүнөн башталат. Лениндик саясаттын андан ары өнүгүшүнүн натыйжасында 1926-жылы февралда автономиялуу областыбыз автономиялуу республика болгон. Лениндик саясаттын улут саясатынын андан аркы өнүгүшүнүн натыйжасында 1936-жылы автономиялуу республикабыз союздук республикага айланган. Андан кийин союздун тең укуктуу өкүлү катарында биздин республикабыз экономикалык жактан дагы, саясий жактан дагы, социалдык жактан дагы, руханий жактан дагы башка республикалар менен катар өнүктү. Кыргыз республикасынын өнүгүшүнө башка союздук республикалар көп жардам берди. Кыргызстандын экономикасынын бардык сферасынын көтөрүлүшүнө союздук бюджеттен көптөгөн суммадагы каражаттар бөлүнүп турган. Ошондуктан биздин экономикабыз, маданиятыбыз гүлдөп өнүккөн. Кыргыз мамлекетинин түптөөдө улуу агаларыбыздын, улуу аталарыбыз Абдыкерим Сыдыковдун, Жусуп Абдрахмановдун, Ишеналы Арабаевдин, Баялы Исакеевдин, Абдыкадыр Орозбеков өңдүү мыкты адамдардын ысымдарын ар бир кыргыз жүрөгүндө бекем сактоосу зарыл.